Кең дүйнөнү кээде мага тар кылдың. Жазмышы окшойт бул бешене тагдырдын. Көргүм келет мен дүйнөнү көптөрдөй, көкүрөктүн төгүп ачуу жамгырын деп, тагдыры татаал сыноолорго тушукса да, бактылуу күндөргө, баладай ысык мээримдерге муктаж, чектелген мүмкүнчүлүктүн чегинен чыгып, жашоонун ырахатын көргүсү келген энелердин жүрөгүнө кубаныч тартуулоо кандай жагымдуу. Бүгүн биз буту бар туруп баса албаган, көзү бар туруп көрө албаган, өмүрү өксүк болгон энелерибиздин санаасын жеңилдетип, кайгысын азайтып, касиеттүү көл жээгине алып барып, аз да болсо көңүлүн көтөрүүнү максат кылып чечтик. Баарыбызды бактылуу жашоого алып келген энелер, Кудайдан кийин энелер. Келиңиздер, эне сүтүн барктаган эстүү жандар, энелерибиздин көз жашын арчып, көкүрөгүнө жылуулук тартуулайм деп кол сунган мыктыларыбыз болсо, жакшыларыбыз болсо, биздин «Кайрымдуу бол» фонду менен бирге канат кагып, жөлөк болуп бериңиздер. Биз 17-августта башында айтып өткөндөй, мүмкүнчүлүгү чектелген жети сегиз энекебизди Ысык Көл жергесине эс алдырып келүүгө аттанып жатабыз. Эгерде сиз дагы чектелүү өмүрдө энелерибизге чексиз бакыт тартуулайм десеңиз, биз менен бирге кадам таштап, мээримиңизди төгүңүз. Ар бир эне жакшы күндөрдүн ээси болууга татыктуу, андыктан кайдыгер карабайлы. Биздин иш аракетибизди колдойм дегендер болсо, биз 24 саат бою сиздер менен байланыштабыз. Байланыш номерибиз: 741 41 41. Эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп, ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөлүп, ааламда бир даана аялзат ачарлуу эмес сенчелик. Сулуу эмес, апа, сенчелик.